4 сентябрьда коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу үчүн өткөрүлгөн онлайн аукционго кыргызстандык жана россиялык 3 компания катышты. Концерн Радиостроение Вега ишканасы маалыматтык тутумдун коопсуздугу Кыргыз Телеком менен өнөктөштүктө жана Альфа Телеком жабык акционердик коому. Булардын арасынан эң төмөн бааны россиялык Вега ишканасы сунуштады. Онлайн аукцион 3 айлампа менен өтүп, аталган компания 1 миллиард 125 миллион сомго видео байкоочу жабдыктарды орното аларын билдирип алдыга озуп чыкты. Белгилей кетсек, долбоорду ишке ашыруу үчүн баштапкы баа 2,5 миллиард сом деп жарыяланган. Көрсөтүлгөн каражаттан ким эң аз сумма сунуштаса жеңүүчү деп табылмак. Утуп кеткен компания россиялык Вега компаниясы болуп чыкты. Алар баштапкы койгон баадан 2 эсе ылдый, 2 эседен да көп ылдый баа көрсөтүп утушка жетишти. Бирок бул жерде да кооп тоомчу жери да бар. Анткени бул рынактагы биздин базарда баалар менен коюлган да бул эң технический задание болгондо. Бул кандайча ишке ашырылат экен? Ошо 2 эсе баа ылдый болсо, канча перекрёсткту камтый алат экен ошол эле камералар менен, ошол эле видеофиксация менен? Ошол баарына жетишип камтып бере алабы? Жага жетишпей калабы? Бул дагы абдан чоң суроо. Эмне болсо да акыркы чечимди тендерди комиссия кийинки жумада чыгарат. Ага чейин комиссия мүчөлөрү бул 3 компаниянын техникалык шарттарын жана тажрыйбасын карап чыгыш керек. Башынан бери эле коопсуз шаар долбоору Кыргызстандагы жол кырсыктарынын санын азайтуу максатында ишке ашыруу талабы коюлган. Бирок өкмөттүн коомдук тартипти жана жол коопсуздугун камсыз кылууну көздөгөн бул долбоорду ишке ашыруу аракетинен майнап чыкпай келет. 2012-жылдан бери ар кандай себептер менен 4 жолу тендер өтпөй калды. Алгач мындай вазыйпа Ички иштер министрлигине жүктөлүп, кийин Бишкек мэриясына, андан соң Кыргыз Телеком ишканасы мамлекеттик каттоо кызматы да бул долбоор менен алектенип көрдү. Бирок жыйынтык чыккан жок. Комитет информационных технологий, специалисты, ошонун жакшы билген специалисттер, мен ойлойм, ошонун жумушу жакшы өтөт деп. Анткени бөдөнүн сөйсө дагы касапчы сөйсүн дейт. Ошон үчүн болсо булар болсо ушул ар кайсы органдын Минтранс, МВД, госрегистр бүт баарын база данных баарын кошуп, анан болсо бүт баарын болсо ушу кандай жеткиликтүү кылат деп жасаган ишенем да. Анткени мынакей канча деген тендер өтүп келатат, улам эле же чыры болот, же чатак болот, же жылдап болсо эле бири менен соттошмого чейин да барып атабыз, көрүп атабыз да. Ошон үчүн болсо биякта болсо ачык айкын башынан баштап эле көрсөтүшсө андай көп эмелер сөздөр болбойт, элдер болсо ишенет деп ойлойм да. Долбоордун шарты боюнча сынактан жеңип чыккан ишкана Бишкек шаарынын күчлөрүнүн кесилишине эл аралык маанидеги жолдорго видео байкоолорду орнотушу керек. Долбоордун алкагында өлкө боюнча 110 автоматташтырылган комплекс курулат. Анын ичинен 38 Борбор калаадагы көчөлөрдүн кесилиштеринде, 4 шаардагы жогорку ылдамдыктагы жолдордо коюлат. 48 Бишкек Манас аэропорту, Бишкек Ак жол чек ара пункту Уна жолуна, Бишкек Ош, Бишкек Чалдавар, Бишкек Нарын Торугарт жана 20 көчмө комплекстеринде орнотулат. Бул камералары жол эрежелерин бузган айдоочуларды аныктамакчы. Мунун баарын маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети көзөмөлгө алат. Жалданма компания бардык техникалык инфраструктураны өз алдынча орнотот. Ошондой эле камералардын абалына көз салып туруш керек. Уткан компаниядан эрежелер бузуулар боюнча маалыматтарды сатып алабыз. Азыркы убакта Инфоком компаниясы операторы болуп саналат. Ошол оператордун оператор жыйынтыгын чыгарат, жыйынтыгын чыгарбайт, салыштырат маалыматтарды жана аны ГОБДДга жөнөтөт. ГОБДД салыштырат, туура келеби же туура келбейби маалыматтар, анан протоколду чыгарат. Протоколдорду чыгарып, ал Кыргыз почтасына жөнөтүлөт. Кыргыз почтасы эрежелерди бузган адамдарга жөнөтөт. Эскерте кетсек, сынакта утуп чыккан компания долбоорго кеткен чыгымды мойнуна алат. 5 жыл аралыгында айыппулдан түшкөн акчанын 50% чейинкисин гана аталган ишкана алат. Калганы мамлекеттик казынага түшмөкчү. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.